Qancha yoshga chiqdingiz? 18'de. Qancha? 18. 18'de? Oy. Жашоо кандай болуп атат? Жашоо нормально эле. Жакшы бар. Бар жок жакшы. Эмнеси жакшы? Бар жок жакшы да. Ош шаарынын мэриясында бир жаңы технология пайда болуптур. Бул жерден алган, казган. Казып туруп, мына чыкканды бул жерге мол чуңкурду жаап коюптур. Мына жерге келип туруп, столбаны кучактап, монтип столбаны кучактайт экенсиң дагы. Анан кайра жолуңа түшөт экенсиң монтип. Оштун так ортосунда, так борборунда турган базардын акыбалын карап коңуздар да. Бутуңуз суу болуп калды ата. Кеме айдагандай эле айдап келатат. Чөтүктү сөзсүз салып алышыңыз керек. Москвадагы мекендештерге жарыя, алыстагы боордоштор. Сиздер үчүн Ваш стоматолог клиникасында сонун мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Дареги Лухмановская метросу, Светоозерская көчөсү 32. Медициналык борбордо стоматологияда бардык кызматтар көрсөтүлөт. Терапия, гинекология, урология бөлүмдөрү, анализ тапшыруу, УЗИ. Саат 9-дан 21:00-гө чейин жума бою дем алышсыз кызмат көрсөтөт. Ваш стоматолог заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлерди гана ишке алган. Улукбектин катталуучуларына атайын акция жана арзандатуулар каралган. Клиниканын стоматологиясында 20% акция, рентген жана консультация акысыз, ишемби күнү УЗИ акысыз, ал эми жекшемби күнү терапевттин кабыл алуулары акысыз. Ваш стоматолог сиздин ден соолугуңуздун сакчылыгында. Урматтуу мекендештер, Москвадан Кыргызстанга жүк ташыган ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери профессионал иш алып барган командасы аманатка кыянаттык кылышпайт. Жүктү Москванын бардык жеринен алып кете алат. Алган жүктү Кыргызстандын бардык облустарына аман эсен жеткирүүгө кепилдик берет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша ыңгайлуу баада 500 рубльдан өйдө бааланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш телефондор +7 926 788 70 70 0704 70 70 21. Саламатсыздарбы урматтуу көрөрмандар. Биз азыр Ош шаарындабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, Оштун керемети самсасында деп айтылат. Мына ушундай берекелүү, ушундай токчулуктун шаары болгон Ош шаарынан мына дээрлик 2,5-3 айдан бери мен Ошко келе элем. Акыркы жолу ошол Ош шаарындагы курулуш тармактарына байланышкан мыйзамсыз жагдайларды чагылдырганбыз. Мына ошондон бери Ошко келе экенбиз. Бүгүн биз чоң сагыныч менен Ошко келдик. Мына чү дегенде эле ушул биздин катталуучулар дагы көп баса белгилеп айтып кетти. Ошко келип ишти эмнеден баштайлы десек, самсадан баштагыла дегенде, анан ошол катталуучулардын сөзүн жерде калтырбай биз азыр самсадан баштадык. Мындан аркы чыгарылыш кандай болот, эмне болот, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге эмнени айтып беребиз, анын баарын алып да буйрса күтсөңүздөр болот. Биз азыр самсаны жеп алып туруп, анан кийин ишибизди баштайбыз. Бисмилла. Абдан сонунда Ошто самсыны ушундай жакшы жасайт. Мына камырын караңыздар. Эти мына жалаң эт. Жумшак бышат эт. Жеген дагы, жебеген дагы армында. Буга пияздан кошуп монтип. Жесе абдан даамдуу болот. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Оштун дагы бир чок ортосунда Мамыров көчөсү деп коет экен бул жерди. Новхатский подъем деп коет экен. Дал ушул жерде турат. Мына көргөнүңүздөрдөй бул жердеги жол тыгын. Дал ушундай аң чөнөктөрдү казып, ошол бойдон ушундай акыбалда таштап койгондугу да. Качан биздин чиновниктер, качан биздин чоңдор заматта ушуну казган соң кайра артынан жамап кетсе болбойбу? Сөзсүз түрдө бул жер ушундай жатыш керек. Казгандан кийин жумалап туруш керек. Анан кийин бирөө айтып чыккандан кийин анан чоңдорду бири-бирине чалдырып, анан ушинтип ишти башташ керек да. Ансыз биздин кандай деп айтыш керек эми, бул адат биздин чоңдордон деле бир кетпей койду да. Ушул оору болуп калдыбы кандай?
Эми карасаңыздар, бул жакта ар бир автоунаа качканга жер жок да. Кача албайсың, эч жерге кача албайсың. Ассаламу алейкум. Кандайсыз байке? Денсаулыгыңыз жакшыбы? Атыңыз ким? Мыктыбек мен. Бул жолдон канча болду казылганына бул жол? Деймин, 1-2 күн болуп калыш керек. Ушу бойдон турабы? Кандай деп айтат элеңиз эми ушу Оштогу жолдор боюнча? Тарап бүтүрүп берсин. Тарап бүтүрүп берсе жакшы болот эле. Кадойлар алып чачылып калды го. Вообще Ошто жолдун так ортосунан баары жок жер тешилип бүттү. Невозможно уже. Жаңы келген мэрге не дейсиз? Жаңы келген мэрге биринчи очередь жолду карасаңыз анан эл оңолот. Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Сен жакшы көрөсүң, көрөсүң постоянно. Рахмат байке. Бул жолго дайыма эле каттайсызбы? Ооба. Бул жолдорубуз болбой калды өзү, шаардын ичи жолдор начар да өзү. Жаңы мэр келген мэрге сиз не деп айтат элеңиз? Неден башташсын? Эми билбейм, эми. Дагы бир жакшы метод экен, бул Ош шаарынын мэриясында бир жаңы технология пайда болуптур. Мынтип кезет экенсиңер. Бул жерди оюп туруп, топурагын бул жерге асфальттын кайра чыккан жанагындай мусорларын кайра башка чуңкурга жаап коет экен да. Мону карасаңыздар эми. Бул жерден алган, казып туруп, буна чыкканды бул жерге могул чуңкурду жаап коюптур. Катар мындай. Бул жерден алып, бул жерди жаап, кайра бул жерди бир жумалап таштап коюп, бул жактагы чуңкурларды жаабат экен да, мындай жолдун четиндеги. Мына күн дагы бүркөлүп турат. Азыр машиналар келип, дал ушул суу толгон аңга түшүп, баарысы нерв болуп, баарысы сөгүнүп, сагынып, каргап шилеп, чоңдорду оңбой кагыр ушул чоңдор деп айтат. Бул жерди караңыздар, эми бул жерде столба турат. Столбанын жанында могу жер не топурак, каяктан келген топурак бул жерде не бар ичинде? Гүл эгеби, арча эгеби? Кимдики бул? Билесизби байке? Я. Бул кимдики байке? Ассаламу алейкум. Көрүшүп коелу мейли мындай. Не андай? Биякта иштейсизби? Могу топуракка не гүл эгесиздерби кандай? Топурак алынат. Алынат. Неге ал жакка койдуңуздар? Пока топтолсун, жүктөп алып кетет. Машинадан чыкканда ошол жака төгөсүздарбы? Ооба. Эми Ошто мындай туристтер келсе, Ошто жашоочулар, ал жер тротуар экен да. Неге топурак коюп койдуңуздар? Алынат. Ким алат аны? Шептер айтканда алабыз да. Кайсы шеп? Шебиңиз ким? Шептин Атыңыз ким? атын Темирбек. Темирбек, эми кандай дейсиз ошону? Жүрсөңүз мындай көрөлү. Аны шептер билет да. Шептер шо жер кой дедиби? Ооба. Мына шептер билет экен, шептер машинадан чыккан топуракты дал ушул жерге коюп койгула деп айтыптыр жумушчуларына. Бул жерди мен ойлогом, жана биринчи келип карасам, бул жерге бир гүл эгеби же арча эгеби экен деп көрсө, бул жерде кадимки эле машинадан чыккан таштандылар, топурактар, баткак, ылай бул жерге төгүлөт экен да. А бул жактан адамдар тротуардан өтөт. Басып, ары бери. Урматтуу мекендешим, өз үйүң, өлөң төшөгүң демекчи, бул заманда жеке турак жайлуу болууга эмне жетсин? Бул муктаждык боюнча ойлонуп жүргөн болсоңуз, биз сизге жакшы тандоо сунуштайбыз. Азыр мен турган жер Ылдыйкы Жал кичи районундагы Үмүт строй компаниясы куруп жаткан Мурас көп кабаттуу объектиси. Эмне себептен Үмүт строй компаниясын сиздерге сунуштап жатам? Бул биринчи кезекте документациясындагы тактык жана тазалыгында. Келечекте үйүңүздүн документине байланыштуу эч кандай кыйынчылыкка дуушар болбойсуз. Бул критерий учурдун эң негизги көңүл бурчу маселеси болушу шарт. Экинчи жагдай, курулуп жаткан үйдүн сапаттуулугунда Үмүт строй курулуш компаниясы сейсмологиялык коопсуздукка жана курулуш норма эрежелерин толук сактоого кепилдик берет. Аталган турак жай 10 кабаттуу комфорт класстагы Ылдыйкы Жал кичи районундагы Курчатова 23 дарегинде жайгашкан. Ошондой эле бала бакча, мектеп, жогорку окуу жайлары, поликлиника жана ири соода борборлору кадам сайын кезигет. Эң башкысы, узак мөөнөткө 33 айга бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуз.
Мурас көпкабаттуу объектисин 2025-жылдын 2-кварталында өз ээлерине тапшырууну пландашууда. Толук маалымат алуу үчүн дарегибиз Жаманбаева 36/1 байланыш телефондор 0501 44 22 22 0221 44 22 22. Баса, бул курулуп жаткан көп кабаттуу үйдүн курулуш норма эрежелерин сактап куруусуна биз өз көзөмөлүбүздү жүргүзүп турабыз. Андыктан кабатырланууга негиз жок. Ош шаарында ушул айдоочуларга көкөйүнө көк таштай тийген дагы бир жерде турабыз. Бул көчөнүн аты Калинин көчөсү экен. Бул жагы Ош шаарына карайт экен, бул жагы Кара Сууга карайт экен. Жанагындай койчуга ишенип, коюм арам өлтүрдөн болуп, мына ушул жерде же Ош шаары жасабайт, же Кара Суу району жасабайт экен да. Анан өзгөчө бул жакта ушул автоунаа жасагандар келет экен, автоунааларды жасаткандар. Анткени устаканалар экен көбүнчө. Карасаңыздар, мына бул жол дээрлик көп жылдан бери жасалбаптыр. Биз азыр жаңа асфальт эмес, жөн гана аң чөнөктөрдү жамоо иштерин да бул жерден көрбөй атабыз да. Шагыл чыгып, асфальт жоголуп, шагыл болуп баштаптыр да. Жолдун баштапкы калыбына келип калыптыр. Салам алейкум байке. Атым Улукбек. Сиздин атыңыз? Жеңиш. Жеңиш байке, бул көчөдөн дайыма эле каттайсызбы? Дайыма эле каттайм, жолдо. Бул ушул көчө көп жылдан бери жасалбайт деп атышат да. Жолдон дагы мына баягы ремонт. Акыркы жолу качан көрдүңүз эле жасалганын? Жасалганын көрүлө 2 күн көп болду. Жол дагы начар, мына баягы ремонт кылгандар дагы бишет этет да, караңыз мына турган машиналар. Өтөлбөйсүз. Бул Калинина көчөсүндө акыркы жылы качан бир ремонт болду эле? Акыркы жылы мына жарымы ортосу болуп атпайбы? Ал бир 2013-жылдары ошондой болгон. Ошо бойдон жол жок. Не обязательно Калин көчө эмес, мына Западный көчөлөрдү дагы жолду карабай да штрафтар кымбаттады мына. Жолго вообще тапканыбыз бүт эле машина кетип жатат экен. Ошо жолдо ошончо штрафты көбөйткөнгө жараша жолду каратса да жакшы эле. Түшүнүктүү, рахмат. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Ош шаарындагы муну Зайнабидин деп коет экен, бул көчөнүн аты Кара Суу көчөсү деп коюшат экен. Азыр базардын арт жагында турабыз. Бизге көп ушул Ош шаарынын тургундардын айтымында дал ушул жердеги жагдай абдан бир көкөйгө жетиптир да. Мына өзүңүздөр көрүп турган тетиги жол белгиси, бул жакка эвакуатордун белгисин койгон, бирок бул жакты карасаңыздар эми машина эмес, жөө адам өтүп болбойт да. Мына ушул жагдайды буга чейин ушул бир да чиновник Ош шаарынын мэрлери бир алгылыктуу жыйынтык чыгарбай келгендигин айтып атышат. Азыр биз эми бул көчө менен түз баралы, аягына чейин тартып, бул жактагы жагдайды сиздерге жеринен акыбалды көрсөтөлү да. Мына бул жерге жол белгиси турат. Бирок катарынан бул жак парковка болуп кеткен да. Бул жак карама каршы эки тарапка кете турган көчө. Эми караңыздар, бул жерде кандай болуп калат? Кантип кыймыл болот? Адамдар менен машиналардын арасын караңыздар мына. Тротуар жок. Бардык жер мындай базар болуп кеткен. Ассаламу алейкум ава. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Биз Ошко келдик. Ош шаарында жашоо кандай болуп атат? Жакшы эле, жакшы бир болуп атат. Эми кымбатчылык бардык нерсе. Өзүңүз билгендей ушу. Өтө тирчилик жүрөбүз да. Атыңыз ким? Атым Жаркын. Жаркын байке. 3 көйгөйдү белгилеңизчи Ошто. Эң негизги кайсы көйгөйлөр тарталы? Көйгөй эми пробка көйгөйү ушу. Биринчиден. Экинчиден көрүп атасыңар, тазалык жок жолдо. Чаң. Ушу эми экинчи, үчүнчү көйгөй эмне? Үчүнчү көйгөй эми жок деле эми үчүнчү көйгөй. Эки эле көйгөй бар, а? Бул агабыздын айтымында ушул жолдогу тыгын жана тазалык маселеси абдан чейитиптир да. Саламатсыз папа. Денсаулыгыңыз жакшыбы? Жакшы. Жашоо кандай болот атат Ошто? Жакшы. Нормальный. Көйгөй жок, тапсаң жейсиң. Кудайым
Болуп атат. Ошто барака бар да. Баракалуу. Болуп атат. Рахмат апа. Ассаламу алейкум. Кандайсыз баке? Жакшысызбы? Оштосузбу? Жоқ. Каяктан келдиңиз? Айылчылап келдім мен. Кайсы жактан? Куршаптан келдім. Ошто нени байкап атасыз? Эмне сизди сүйүнтүпчө наразы кылып атат? Билбейм мен эми. Автобус күтүп турабыз ушу. Жашоо кандай болуп атат Куршапта? Ушу нормально ушу. Сизге да берели? Ай. Коркпой эле коюңуз. Бул мылтык эмес. Атым Улукбек. Биз Ошко келдик. Ош шаарын тартып жүрөбүз. Чынара. Чынар эже, Ошто жашоо кандай болуп атат? Жашоо нормально эле. Жакшы. Каталан башкалык айылынан 6 соток жер участогы сатылат. Жакшы бар. Бар жок жакшы. Эмнеси жакшы? Бар жок жакшы да. Ошол. Мына соода кылып атабыз отуруп. Сиз бул жерде иштейсиз, а? Алма сатып. Соода кандай кетип атат? Жакшы эле кетип атат. Кымбатчылык эмеспи? Жок, арзан. Арзанбы? 3 килодан сатып атабыз алманы. Алма канчадан? 3 кило, 100 сом 3 кило. Сом 3 кило. Арзан турбайбы, чын эле? Сүйлөп кое бериңиз эми. Каяктан келдиңиз? Мен ушул жерде мадайлап келдим. Ошто жашайсызбы? Кандай болуп атат жашоо? Жашоо кыймылдаганга жашоо оңой. Анан бүйдө отурса, конечно, кыйын. Жашоо үчүн күрөшүш керек, кыймылдаш керек. Иштеш керек деген. Иштеш керек. Ошто сиз 3 көйгөй деп эмнелерди белгилейт элеңиз? Не десем? Нени тартайын мен Ошко келдим. Нени чагылдырып берейин? Мына өзүңөр көрүп атасыңар, Чоңдорго тартип жеткизели. жок. Мына карап, маршруткалар араң өтөт. Мына жолду кеңейтсе, анан эми базар баасын эч жөнгө түшүрө албадык. Эми өкмөт деле түшүрө албады. Билбейм. Ошол тартип, мына бизде жолго тартип керек. Тыгын. Жолдорду бошотуш керек. Мына эки мындай карама каршы жүргөн жолго вообще возможность мындай мүмкүнчүлүк жок да. Араңдан зорго кетип атат. Кара, өзүңөр деле көрөсүңөр да. Жерде элеген базарда мына базарщиктер бери чыккан. Тартип жок, а? Эч жакта органдагы немелер каякта карашат. Ушуну немеге келтириш керек тартипке. Жакында жаңы мэр келди го сиздерге. Уктуңузбу? Укамын, бирок жаңы мэр ишке киришип, тартипке салгыча убакыт бар окшойт. Ошо жаңы мэр неден баштасын айтыңыз, биз жеткизели. Мен маршруткам келип калдым. Макул, жакшы. Ошто жашайсызбы сиз? Ошто жашайм. Сен келип Жашоо кандай болуп атат анда? Биз Ошто тартканы келдик. Жакшы. Нелерди тарталы Ошто? Ошто бүт селих бар жок күргөбөй тартып бергиле. Сиз кайсыларды каалайт элеңиз? Эмне көйгөй болуп атат? Эми көйгөйдү көрүп эле түрөнөт да эми. Тыгын. Тыгын. Макул, жакшы барыңыз. Ассаламу алейкум ава. Ден соолугуңуз жакшыбы? Кандай болуп атат жашоо Ошто? Çay içip kötü oturttu. Ya? Çay içip kötü oturttu. Ha? Çeyrek çay, çeyrek onu da kötü oturttu. Sen megil oturttu. Katurak aytыңыз. Sen megil oturttu adam yok. Ne hoş adam yok. İyi. Kançadasız ata? Kançadasız? Kança yaşka çıktınız? 18'de. Kança? 18. 18'de? Oy 18. 18'deki de görünetke satak. Veriniz koldu. Koldu veriniz. 18'deki aksakal kez ha? Aksakalın kol küçtük ya mına karasar. 18'deki değil koldu kısıp men koldu büktü tuşladı. İlgerki aksakallar. Orup ketti ata mına. 18 yaştaki da küçtü. Demdi ekенсиз. Ошондой эле болуп жүрө бериңиз анда. Ошто не көйгөй болуп атат ата? Сиз эмне көйгөйү бар деп ойлойсуз Ошто? Ошто эмне көйгөй болуп атат деп ойлойсуз? Ne olgandığını bilmeyeceğim ben. Seyseler de kıtayız da şu. Ден соолукта болуңуз анда. Атыңыз ким? Mamarazak. Мамаразак ата каяктан келдиңиз? Gülbahar'dan. Гүлбахар кайгы эле ал? Ona 10 lira.
Жақсы. Маршрутка күтіп отасыз азыр? Көзіңіз жетіп отабы? Жоқ па, о, тарапқа. Қайсы маршрутқа түсіп өтілеңіз? 6 деген маршрут. 6? Жоқ. Пенсионныйыңыз барбы? Пенсионный барбы? Не? Пенсионный барбы, пенсионный? Білме ол. Сізге жеңілдіктер болады да? Менде Күбөлүк. Менде Kodayın ötüp etken, 2 balam ötüp etken, 1 balam işe ketip 20 yıl oldu. Yok, ölügüyem, terigiyem yok. Ne işte bilmeyi oturasın söyleyip. Kempiram ötüp etken. Өкмөттөн акча аласызбы, пенсия? Pensiya verirse çocuklara oturasın da. Канча сом аласыз? 80 som. Siz tişip atасыз аксакал, ya. Teyzem. 6-cı marşrutka men ketep turbaysız be? Bul jet eken. Geçiyor. Onu katta kızıl. Avtobus menen mi? Avtobus. Şu şartlar. Жардам берип коелу же өзүңүз кете бересизби? Özünüz kete alasızbı? Yani iki camboş bana kurt oruç. Ben oruç. Vatan sen otursan sörgülüp zor oturasın. İstalda otursan kurt ketebilirsin. Var yerine oturandan yiyin turalmayın. Sıkılıp oturasın. Bizge уруксат ата. Жакшы туруңуз. Мына өзүңүздөр көргөндөй Ош шаарында жамгыр баштады. Биз азыр бул жакта Карасуйская көчө деп коет экен бул жерде жайма базардын чечет жайма базар. Мына көрүп аткандарыңыздай бул жерде эң бир көйгөй мына көрүнүп турат. Айтпасак деле сиздерге белгилүү болуп турат. Бул жерде ушул тротуарлардын жоктугу бир топ шаар тургундарына мындай бир ыңгайсыздык жаратып атат экен да. Адамдар монтип басыш керек экен, монтип бул жакка аракка түшүп кетсе, бул жерде кары картаң, жаш баладар басууга деле бир мүмкүнчүлүк жок. Мондан түз келет экенсиң дагы. Мына жерге келип туруп, столбаны кучактап, монтип столбаны кучактайт экенсиң дагы. Анан кайра жолуңа түшөт экенсиң монтип. Абайдагыла. Мына ушул жагдайды кантип чечиш керек. Бул жерден өтө албай кары картаңдар тиги столбаны кучактай албай калса, келет экен дагы дал ушул жерден мына машиналардын көчөсүнө чыгып алат экен. Бул жерде парковка. Бул жакта жол жок. Анан бул жакта карама-каршы тилкеде ачык жол. Жарандарга абдан эле чоң бир мындай ыңгайсыздык жаралат да, дагы кичине чыгарып койсом, о арыкты дагы жаап алчуда экен, келип ошо арыктан токтоп калышыптыр да. Көргөнүңүздөрдө могун басат экенсиң. Бул жерден эле бир бутун кылт этсе, мына жакка чабылып түшөт экенсиң да. Мунан келип, анан бул жерден каяка басышыңды билбейсиң да. Бул жакка бассаң, бул дүкөнгө кирет экенсиң. Бул жерден анан шагыл жол менен келет экенсиң дагы. Мына жерден аттап өтүп жанагындай альпинисттер жүрө турган эле жер экен да, өзүчү мындай бул жерчи. Анан бул жерден тротуар жок болуп кетет. Келип эле анан кийин бул жакка тетиги дүкөнгө кирип кетет экенсиң. Тротуар менен келатып тротуар жок болуп мындан келет экенсиң дагы, анан мына бул жерге кирип кетет экенсиң дагы, анан тротуарды таппай каласың. Анан эле бул жактан дагы баштайсың, жолуң уланат экен. Бул жерден келип мына айдоочулар абдан эме болуп атат. Келип могу жерден анан тротуар келип бул жер тунике болуп кетет экен мондай. Анан кийин кайра бул жакка түшүп кетет экенсиң да. Ушунан өтө албай жарандар, шаар тургундары
Машина жолға шығып алып, машиналармен аралашып жүрүшөт да. Мына азыркы жаңы мэрди биз дал ушул жерге чакырабыз. Келип кетиши керек экен, бир ушул жерди көрүп, анан бир өзүнүн мындай бир абалдан чыгуу сунушун ишке ашырышы керек экен. Келесиң, бул жерде мондай мусор таштанды. Бул таштандылар кимдики экен? Я. Занавеска саткандардыкы? Эми бул жакта да тартып койсоңуз, мына ушул тротуарларга чыгып, мондай базардын сатуучулары тротуарды тосуп, анан тигинтип эмелерди коюп алышкан. Чүпүрөк чапырактарды жайнапчы. Жарандар ал жакка өтө албайт. Машинаны тосуп, бул жакта өзүңүздөр көргөндөй жарандар машина жолго чыгып кеткен да. Урматтуу Ош шаарынын мэри, сиз эми Ошту жакшы билбейт деп атышат. Бирок сизге жеткизип аткан чиновниктер, жаныңызда отуруп шыгырап аткан чиновниктер ушул акыбалды айтабы айтпайбы, Кудай билет. Ошондуктан биз сизге мына ушул жерди көрсөткүбүз келип атат. Жайма базар Оштогу. Бул жерди караңыз. Жамгыр жааса Ошто баары эле суу менен кыйналып, суу көйгөйү, таза сууту көйгөйү башталат экен да, жамгыр менен кошо. Ал гана эмес, бул жакта суулар ашып ташып, канализациядагы алешемдиктер монтип азыр караңыз. Мына жерден кантип өтөт киши? Бул жерге каналдар, арыктар толуп, же жөөткөнгө, же машина менен жүргөнгө мындай бир ыңгайсыздык жаралып атат да. Анан бул жака базардын ичине кирем десеңиз, караңыз эми, муну ичин бул жак өзүнчө эле бир көл. Бул жерде жүрсөң, суу өтүк менен келишиң керек жамгыр күндөрү. Анан бир гана айласы ошол да. Адамдар өтө албай атат ушул жерден. Секирейин деп атасызбы? Жок, өтүп кеттим. Кантип өтөсүз бул суудан? Я. Оппа. Мына буту түшүп кетти аксакалдын. Суу кирип кетти го бутуңузга. Мынакей Оштун так ортосунда, так борборунда турган базардын акыбалын карап коюңуздар да. Бутуңуз суу болуп калды го ата. Кийимиңизге кирип кетти. Бул жерден өтүүгө такыр мүмкүнчүлүк жок да, өтө албайсың. Мына бул жерде алган эмес, тротуар дагы жок да. Карасаңыздар, мына жерде бир дагы тротуар жок. Жарандар жамгыр күндөрү өтө албай калат экен, бирок көрүп турганыңыздардай бир дагы тротуар жок. Машиналар менен чогуу аралашып жүрүшүң керек да. Чындыкты алып барасыз. Кантип чечиш керек могу жерде? Эми канча чечиш керек? Канализация алыш керек да. Канализация барбы бу жакта? Анакасы бар да, өтөшкөсү бар, канализация бар. Ошон үчүн агып атабы, Агып атат. Мына апаны тартып кой, апаны. Апа кеме айдагандай эле айдап келатат. Бутуңузга суу кирип кеткен жок беже? Кирипти. Не дейсиз сиз ушул жагдайды? Жок, демек көрейин. Мына жарандар өтө албай атат бул жерденчи. Токтоп туруң эndi. Жүрүңүз, өткөзөлү. Токтоп тургула. Кайдагы? Кайдайсыз? Өйдөгө. Мына бул жерде Arada akıp geladi. Haftayani tozalaymiz. Şu dükkanda işlegenler taşıydı. Ma yürüyen adamlar ahlat taşıydı. 62'ge girdim ki. Haftayani şu latoy tozalayman. Bu yerde işleysizsiz? Şu yerde dükkanı soda kılaman. Qaysi dükkan? Mana.
Latoyda oxirida. Latoy o yer butkul bitgan, suv ketmaydi. Ashuncha axlatdan qo'shilishib oqyapti. Ana latoyda için loyga to'lib bo'lgan. Tozalamaydi bu yerda. Oladi betida axlatlarda oladi. Har yomg'ir yoqqanda loy oqib keladi. Mana o'n tagi tram bo'lgan. Men aql mashinalar tushib ketmasin deb o'rniga doim qo'yaman. Zametga. Doim ko'p qo'yaman shuni. Siz kim qo'ydi? Men qo'yaman. Olishib olsa yana qo'yaman. Kilontam turbalarni. Chunki mashina 2 metr arka tushib ketdi. Agrejdenga temir qo'yish kerak. Hech yo'q mana ashi burilishga. Marshrutga trotuarda yo'q ekanda. Trotuar mashi kichkina trotuar. Ariqdan beri nimaga chiqib ketibsiz-ku? Mo'g'onni klonka sotasizlarmi? Klonkalar sotamiz, klonkalarning moli ichida turadi. Bunu yerda qo'yib qo'ydim deb o'tadi, sizlar hozir ko'ngilda. Mashinalar bu ariqqa tushib ketayotganda o'shuni qo'yib qo'yishibdi. O'zingizlar ko'rganday tig'in boshtaldi. Mana yerda mo'jer to'lib qolibdir. To'lib qolib, mana suv jayilib o'tadi hozir bu yerdan. Ariq tozalash ishlari o'sh tozalig'ida bo'lgan emasmi, qanday? Ketmaydi. Tushundingizmi? Mana to'ldi bu loy ichi. Suv ketmayapti. Tozalasa ketmoqda. Loy, mana bu loy to'lib qo'ygan. Bu yerdan qancha o'tamiz bizdindagi butkiyimiz sanaqanday. Allah uchun shuni bir anaqa bering. Alloh yo'lida mana. Qancha chiqish kerak shuni? Alloh biladi endi biz nima deymiz aka? Atangiz kim? Farhod. Juda qiylanib ketdi-da ochig'ida aka. Qancha olibmi? Alloh alam endi kattalarga aytyapmiz, tozalab beradi deyapti. Voka. Mana bo'lgan paket-saketning bari ag'ib kelatadi. Bu yer o'zincha bir ko'lga aylanib o'tadi. Ya. Qayerda? Bor edi. Kanalizatsiya nimasi bu? Nima o? Katta nima bor? Tozalangan yo'q bo'ldaq. Qo'lni nima tushib ketadi? Nima olib ketadi? Mana o'shto ushul bozorning ichidagi kanalizatsiyaning turbalari to'lib qolib, ariqlar to'lib qolib, bu yoqda shunday suvlar ashib tashib jarandarga bir to'p ыңгайсыздыкты жаратып атат да. Мына ушундай акыбалды жаңы келген мэр кантип чечет экен? Аны дагы биз өзүнө суроо салабыз. Assalamu alaikum. Кандайсыз? Дагы келдиңиз. Спокойно келип жүрсүз. Телефонду мушкаға алганда. İşte sakşı kayır oturalım. Bulacak. Deyap келем, нормально. Мен элдин bir суроосын берейин. Кандай болуп атат? Кызматка келдиңиз. Жакшы, Кудайга шүкүр берсе. İşte атабыз, аракет кылып атабыз. Оорчулук бар бекен, жок бекен? Бар кандай? Бар кандай? Маселе көп. Шаар эми чоң шаар. Америкасы экинчи борбору. Маселе көп. Жумуш көп. İşte атабыз, чечебиз. Чечилбей турган маселеде болбош керек дейм. Биз эмнени байкап атабыз? Чиновниктердин бул сулуулугу анын кооз сөзүндө эмес, анын жөнөкөйлүгүндө экендигин баары билет да. Мына ушул жагдайдан эми биз сиздин жөнөкөйлүктү көрө алдык. Мына жаңы мэр катары бунуңуз үчүн рахмат. Коомчулук үчүн дагы ачык экениңизди көрүп атабыз. Дайым ушул багытыңыздан адашпай ушул багытта жүрсөңүз, мен ойлойм элдин алкышын көп эле аласыз го деп. Анан эми агай, биз кечээ Ошко келип, анан Оштогу жагдайлар боюнча ушул шаар тургундарына суроо салдым эле да. Анан ушул жактан айтып атышат, эң көңүл бура турган, бүгүнкү күндө жаңы мэр жасай турган эмне иштер бар деген багыттачы. Анан Калинина көчөсүндөгү аң чөлөктөрдү барып тарттык. Жарымы Кара сууга карайт экен, жарымы шаарга карайт экен. Жанагында койчуга шенип кою марам өлтүрүн болуп жана эки жактын жасабайт экен. Шаардагы Кара сууга шылтап, Кара суу шаарга шылтап, кайсы Калинина? Калинина көчө деп коет экен. Калинина көчө бул Кара суу районуна барганда чыкканда
Кайсы жери шаардын? Район, ориентир. Мына Черемушкага чыккандагы жол чоң. Черемушка Сулайман Толдон түзгөлгөн устаканалар бар жер. Машина жасаган жерлер. Ошол жерге бир көңүл буруп коюшуңуз керек экен да. Мен мына эми бир жума болду. Эртең менен жумушта 1-2 саат болуп эле, анан бүт шаарды керектер кыдырып, каерде эмне ордунан тапшырма берип, жасай турган, кыла турган иштерди ошол жерден кылдырып, анан аракет кылып атабыз. Где-то бир жума боло элек, 3-4 күн болду. Эми мындан ары такай ошондой болот, ал жерге да барам. Мага айткан, мага эле жазып атат соцсеттен бул жак маселе бар, тиякта проблема бар деп. Бут айткан жерге барып эле көрүп, ошентип атабыз. Ошол көчө боюнча жооп кылайын дедим. Анан Мамыров көчөсүндөгү аңчөнөктөр. Эми бул аңчөнөктү барып көрдүк, өзүбүз дагы карадык. Казып таштап койгон да. Бүгүн жазып атат. Жазай элекпи? Жасай элек, казып коюп кетип калыптыр. Ал жерде жамгыр жаап атат, машиналар. Ал мындай, ал көчө Минтрастыкы. Мамыров. Анан жанагы Басбектин өйдө көтөрүп келаткан жолдагы Минтрастык. Малтовский подъем деп коет. Аны жазаптыр. Анан бүгүн токтотуп туруп, ошо дептин жетекчисине барып көрсөттүк. Мол чала була жазап кетишиптир. Мол туура эмес дедим. Жакшылап жазагыла дедим. Анан Мамыровду баштап дейт, Мамыров менен ошо экөөнү жакшылап жазагыла, анан дагы бир көчө киришет. Азыр ошону жазап Мамыровду баштап дейт. Анан аңгылы казып эле кетип калыптыр. Казып коюп. Мен айтсам бүгүн жазап атабыз деген. Мен жаңы эле ошол жактан келдим. Жасалат экен дагы. Байлап жатпайт экен мындайча айтканда. Жок, жазылат. Анан Райымбеков көчөсүндө мына Борбордук базарга кирдик да. Базарга жамгыр күнү бир киришиңизде сөтүк кийип, бир кирип чыгышыңыз керек экен. Сөтүктү сөзсүз салып алышыңыз керек. Анткени ал жактагы канализация бар экен көйгөй. Жана кече жамгыр жаап калды, биз барып тартсак, адамдар могу тизеден сууга түшүп атат. Жана өйдө ылдый кеткен базарга кирген жер бар. Райымбеков. Зайнабидин кирген. Ошол көчөнүн четинде тротуар жок. Тротуарлар мусор. Бул жазалбадыр ал былтыр. Ал жерге азыр жаңы проект жасалып атат, ал жер полностью жасалып. Жазаган табызды. Быйыл жаңы проект бүт жасайбыз. Эки жаңы тротуар ошол жерде мындай кандай жана бульвар сыяктуу жасайбыз. Эки көчөнүн эки бетин үйлөрдүн бор. Зайнабидиновдан кирген да. О, Зайнабидин ошол көчөнүн бүт базарга чейин сону жасайбыз буюрса. Уже мына азыр жумуш башталат. Тендерге берилип атат, жасайбыз. Андан сырткары, но түштүккө Баткен, бул жагы бүт Ноокатка ошол жака чыгып аткан арка көчө кирип атат. Ошко кирип атканда арка. Эми бир эле көчө болуп атпайбы? Ошол жактан кирген. Эми ошого альтернативдик кандай дагы анткени көп жол тыгыны ошол жактан болуп атат деп даттануу болуп атат да. Башка альтернативдик жолдор барбы? Жана объездной жол проекти бар экен Минтрастыкында, объездной. Чоң объездной 28-29 километр. Ошол жол бар экен, ошо быйыл Кыдан чыгат деп айтып атышат, бирок эми качан ишке кирип качан Кыдагы жолбу? Тиги өзгөн жактан келип атканбы? Ортодогу жол. Ал мына проект бүттү, жакында башталып калат жол. Быйыл бүтүп коет, буюрса. Быйыл башталды. Ооба, Минтранс уже бүтүп, быйыл бүтүп коет. Тезирээк бүтүп коет, эми 1,5 километр болду. 3,5 километр. 3-400 ушундай эле. Эми суроомдун акыркыларынан болсун жанагы терминал боюнча. Азыр да ошол жерге барып келдим мен. ГАИ менен барып, ошол жерди карап, жанагы грузовой жол жерин токтоп турат. Баарын айттым. Ошол канча жол тыгынын бүгүн түзүп, айдоочулар абдан наразычылык туудуруп атат да. Эми туура эмес ошол жер терминалда туура эмес ачып коюшкан. Ошого кандай чара көрөсүз? Чара көргөндө мен мурун сунуш киришкен, башка жака алып кеткиле дедим. Күтүп атабыз, алар кыймылдап атпайбы. Биз болсо мен бүгүн дагы айттым, тапшырма бердим. Жанагы грузовой машиналар деген терминал мурун жанына келип аябай тоскоолдук башына ошентип аткан. Азыр болсо алар акырын ары жолдун жээгинде бүт токтоп алыптыр. Ал да тоскоолдук кылып атат, чын айтса жүргүнчүлөргө. Аны айттым, ошонун баарын токтоткула. Знак керек болсо знакты койгула деп токтоткула деп атат. Бизге шарт түзүп бергиле деп. Анан бүгүн мына жаңы ошол жактан келдик. Ал жерде Берки жак көчөсү бар экен, ал жагында да туруп алыптыр. Бул жагында дагы болгон подъезд жол бар. Өзүм көрдүм, бүт жагында туруп алыптыр. Мурун жана оозуна тыгылып туруп алышкан башында аябай. Азыр болсо жолдун жээлерине туруп алыптыр. Анын баарын ГАИга айтып, бүт токтотпогула, баарын штрафовать эткиле, баарын кетириле деп. Алар айтат, эми аларга өгөндө дейт, берге штраф 300 сом дейт аларга дейт. Алар стоянка көп төлөп 300 сом штраф төлөп тура берген жакшы деп айтып, штраф төлөп турбас, тургузбагыла дедим. Кетириле дедим.
Ошол жер көзөмөлүңүздө. Көзөмөлдө. Мына бүгүн бүт ошо кыдырып келдим. Мен айдат бастерин бүт жан авторанттын башкасын баарын кыдырып келдим. Анда вакыт бөлүп кабыл ыраазычылык билдиребиз. Ой, калган вакытта келебиз. Чоң рахмат. Анан Ош шаарынын тургундарына, өзүңүздүн шаардыктарга эмне деген бир сөз айтат элеңиз? Акырында микрофон сунам. Мен не демек элем, мен кандай десем? Жаңы келдиңиз. Жок, эми андай жаңы келип улган беле жаңы дебесем да болбойт. Эми иштеп атабыз, болгон аракетти кылабыз. Элдин ишеничиндагы, жетекчиликтин ишеничиндагы, мамлекетчиликтин ишеничиндагы актаган аракет болсо актайбыз дегендей. Анан уже болгон эң көйгөйлүү маселелер бар экен, көп маселе. Ошонун баарын четинен чечип атабыз, чечебиз Кудай буйрса. Кичине убакыт керек. Эми уже жумуш кичине башталды. Анан эми азыр муну кылып атабыз, тигини кылып атабыз деп айтып берсең, эл деле эми баягы жумуш көрдү электе антты айта албайт экенсиң азыр. Мактанып. Анан лучше по факту жумушту көрсөтүп кылып туруп анан кийин мына десек кичине жагышат окшойт деп ага чейин болгондой жумуштарды кылып атабыз. Анан эми эл дагы мен кайрылат элем, жардам беришсин. Шаарда кандай көйгөйлүү маселе болсо айтып турушсун. Соцсеттен болобу, мындай официально да бизге кайрылып, бердеги мен орун басарларыма мэрия келип, кат жүзүндө мындай да өздөрү келип, каалаган убакыт кабыл алабыз. Өздөрү да жардам берсин, баарына биз жетишпеген жерлер бар. Мына бул жерде мындай болуп атат, тигиде болуп атат, жакта маселе болуп атат десе, мен керек болсо ордунан барып таанышым, ошол жерден барып көрүп, болгон маселени чечелерибиз, Кудай буйрса. Чоң рахмат. Денсаулык болуңуз, анда ийгилик сизге. Сау болуңуз.